Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайт өзү 20 доллар бонус берет экен. Анан биз үстүнө 13 доллар салып алдык. Акча салыш үчүн мына бул жерди басып, бул жерден адрес алып, ушул адреске 13 доллар которуп алдык. Биздин балансыбызга келип түштү. Азыр бизде VIP ноль болуп турат, себеби VIP тарифин сатып ала элекпиз. Азыр бул жерге кирип, анан VIP 1 тарифин сатып алабыз. Сатып алыш үчүн мына бул жерди басып көрөлүчү. Confirm ду басабыз. Мынакей, VIP 1 тарифи алынды. Эми задание аткарабыз. Каерде басат экенбиз? Мынакей, бул жерди басат окшойбуз. Мынакей, бир задание аткарылды. Мына, аткарылып атат. 0,92 түштү. Эми дагы экинчи задание, эки задание аткарат экенбиз. Ушул жерди басабыз. Азыр экинчисинде канча түшөт экен? 3,94%тен 6,36%ке чейин түшөт экен да. 66 түштү. Ошондо мынакей, бул жерде жазылып турат, 3,94төн 6,36га чейин деп. Азыр биздин балансыбызда ошондо withdraw ты басабыз. 1,59 түштү. Азыр ушуну чыгарып көрөлү. Адрести, USDT TRC 20нын адресин Bybit тен алып атам. Мына, достор, USDT TRC 20нын адресин жазып алдым. Бул жерге пароль жаздым. Азыр бул жерге үстүнөн копировать этейин дагы, ушуну алып келип бул жерге коеюн. 1 доллардан өйдө чыгарганга болот экен. Азыр ушул 1 доллар 59 центти чыгарууга коелу. Confirm ду бастым. Мына, успешно кетти. Достор, 20 доллар берилгени, 13 доллар салынганы турат. Бул жерде 12ден 31 мүнөт өткөндө 1 доллар 59 цент чыгарганыбыз турат. Азыр акча түшкөнчө тарифтер боюнча тааныштырып турайын. Бул жерде VIP 1 тарифинде, өзүңүздөр көргөндөй, 20 доллардын үстүнө 13 доллар салып алып, 33 долларга VIP 1 тарифин алып, эки задание аткарып, ал заданиядан ошо 3,94%тен 6,36%ке чейин түшөт экен. Андан кийинки VIP 2 тарифи 88 экен. Ошондо ичинен 20 долларды алып салабыз, 68 салабыз. Эки задание аткарсак, 7,85%тен 13-18%ке чейин түшөт экен. Андан кийинки тариф 278 экен. Мындан дагы берген бонусту алып салабыз, 20 долларды, калганын салып, эки задание аткарат экенбиз, 9,57%тен 16%ке чейин түшөт экен. Андан кийинки тариф 708 экен. Мындан дагы 20 долларды алып салабыз, калганын салып, эки задание аткарабыз, 10%тен 17%ке чейин түшөт экен. VIP 5 тарифи 1708 доллар экен. Мындан дагы 20 долларды алып салабыз, калганын салып, эки задание аткарат экенбиз, 10,43%тен 17,68%ке чейин түшөт экен. Калган тарифтер менен да таанышып чыксак болот. VIP 10 тарифине чейин таанышсак болот экен. VIP 10 тарифине чейин бар экен. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана VIP 1 тарифин сатып алдык. 20 доллар бонус алып, үстүнө 13 доллар салдык. Эки задание аткардык эле, 1 доллар 59 цент түштү. Азыр ошол акчаны чыгарууга койдук. Азыр эми түшүп калат. Канча чыгарсак, ошонун баардыгы келип түштү. Мынакей, 1 доллар 59 цент 23 түштү. 2024, 03-ай, 11и, 12ден 33 мүнөт өткөндө келип түштү. Мынакей, ушул жактан акчаны чыгарганбыз. Мынакей, канча чыгарганыбыз дагы турат, баардыгы без комиссия келип түштү. Анан, достор, бул жерди басып, мынакей, бул жерден өзүбүздүн референс ссылкабызды алат экенбиз. Ошол ссылка аркылуу адам чакырсак, бизге үч линия менен төлөп берет экен. Биринчи линиядан 11, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Анан, достор, могу жерде Телеграмдын эмблемасы турат. Ушул жерди бассаңыздар, админ менен байланыша аласыздар. Анан бул жерди бассаңыздар, русский бар бекен? Орус тили бар экен. Мынакей, орус тилине дагы которо аласыздар, тилин алмаштыра аласыздар. Ушундай, достор. Анан канча адам артыңыздардан катталганын, мынакей, бул жерден билсеңиздер болот. Биринчи линияңыздарда канча, экинчи линияңыздарда канча, ошону ушул жактан билсеңиздер болот. Ушундай, достор. Жалпысынан бул сайт ошол криптовалюталар менен иштейт экен. Дизайн аябай жакшы түзүлүптүр. Анан аябай да чоң процент менен төлөбөйт экен. Бирок ошентсе да риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Биз бул сайттан 20 доллар бонус алып, үстүнө 13 доллар салдык. Анан 1,59 доллар чыгарып алдык. Акчасы келип түштү, 2 мүнөттүн ичинде акчасы чыкты. Иштейм десеңиздер, иштесеңиздер болот. Албетте, риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, рискке даяр гана акчаны салып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.